бардыгылары, бардык мусулмандар, бардык биздин үмөттөрүбүз бекем сүйүп солгонуна байланыштуу азыр дагы биздин бир тууганыбыз Индиядан келген, учурда Бишкек шаарында студент мырза Дастгир Салмани деген жигитти ортого чакырып алалы. Сиздердин урматыңыздарга өзүмүн жаштакка аткарып берип турчу рызаттар бар, келиңиз. Май айынын акыркы күндөрүнөн баштап дүйнө мусулмандары үчүн ислам дининдеги ыйык Рамазан айы башталды. Бул күн Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын ай календарына карата 27 майга туш келди. Орозо кармоо ислам дининдеги 5 парыздын бири болуп эсептелет. Негизги мааниси таң аткандан күн батканга чейин тамактануудан, суудан жана кээ бир нерселерден баш тартууда турат. Ума журналы Борбор калаанын тургундарын бул майрам менен куттуктап, атайын өзүңдүн эгоңду жең деген ураан астында иш чара уюштурушту. Мен башында баштадым рас орусча, анкенин албаруучу балаңар окшошпойт рас оруска, бирок албарып жатат орусча, мен деле сүйлөп койдумдай орусча. Орусча деген бул өзүп ап келбейт экен комуска, анкени маңдайда турат карачың ак жолугу бар экен красивая золушка. Бул иш чарага акындар, ырчылар келишип орозо жөнүндө чыгармалар аткарылды. Мындан сырткары ар түрдүү суроо жооп, акыл ой таймаштары уюштурулуп, дин боюнча суроолорго жооп бергендер түрдүү белектер менен сыйланышты. Уюштуруучулардын айтуусунда бул майрамга жалаң гана ислам динин тутунгандар эмес, ислам маданияты боюнча көбүрөөк маалымат алгысы келишкендер да катышышты. Мунун башкы мааниси ислам дини айкөл жана ачык экенин, чыдамкайлыктын дини экенин көрсөтүү. Ислам маданиятына кызыккан бардык адамдар үчүн эшигибиз ачык болду. Акысыз, коммерциялык эмес долбоор деп айтсак болот. Бул жака келип баягы диалог түзүү аянтчасы деп да айтсак болот да. Өзүңүздөр көрүп аткандай киши аябай көп. Майрамдын маана эң жакшы деңгээлде. Орозо убактысы ай календари менен такталгандыгы үчүн жыл сайын алдыга жылып турат. Дүйнөдө 1 миллиард мусулман калкы бул айда күнүмдүк жашоо образынан баш тартып, өзүнүн ишенимин бекемдеп, ар кандай азгырууларга баш ийбей, өз эркинин күчүн текшеришет. Ай календари боюнча 9-ай ыйык Рамазан ай толгонунан кийин башталат. Тамактан баш дегени кандай? Биз буга чейин бир стереотип менен келдик да Орозодо. Бир күн кечке ачка жүрөбүз, анан кечинде дүмүйүп жеп алабызбы? Эртең курсагым ачып калбасын деп. Орозонун өзүнүн духу эмнеде турат десек, курсак ачыш керек. Орозону түрдүү себептерден улам кармабаган мусулмандар да бар. Алар жаш балдар, психологиялык жана физикалык жактан ооругандар, кары карттаңдар, өз үйүнөн алыс кеткен жүргүнчүлөр жана кош бойлуу аялдар. Орозо кармаганга мүмкүнчүлүгү жоктор бул убакытта кедей кембагалдарды чакырып ооз ачырышат. Андан сырткары атайын эсептелип чыккан фитр садака да муктаж болгон үй бүлөлөргө берилет. Бул күндөрү адам физикалык жактан гана эмес, руханий жактан дагы динде тыюу салынган нерселерден арылып тазаланат жана ал аркылуу ден соолугу чыңдалат. Мен быйыл үйдөгүлөргө да, туугандарыма да, өзүм да ушуну айтып атам. Быйыл Рамазанда тамакты колдон келсе аз жейли, ооз ачкандан кийин деле. Эмнеге? Ден соолукка мүмкүнчүлүк бериш керек. Анан Рамазанда көп кыймылдаш керек. Бизде экинчи стереотип, Рамазанда бир көлөкөгө кирип, кондиционердин түбүндө жатыш керек. Көп кыймылдасаң курсак ачат. Жок, көп кыймылдаш керек. Денени, эгерде денени тазалайм десең дагы. Бир жыл бою эмне жеген жокпуз да. Эмне гана кирген жок байкуш денеге. Эми андан кутулуш үчүн активдүү кыймыл керек. Жана аз тамак. Андан өлүп деле калбайбы? Үйрөнүш керек. Мына ушунда дух пайда болот экен. Мен быйыл ошентип ойлоп атам. Эреже боюнча таң атканга бир нече саат калган убакытта тамактанышып, атайын тиленүүлөр менен ооз бекитилет. Күн бою тамактануудан, жаман сөздөрдөн жана чылым чегүү сыяктуу начар адаттардан баш тартышат. Күн баткандан кийин атайын сүрөөлөр айтылып, ооз ачар алдында дасторконго алгач суу же курма коюлат.